Өп! Аяк суугана жериң ай, аяк суу. Айдыңы нурга бояксу, майрамак суу, шамак суу, маңдайдан аткан тамак суу, сүйүүмдү сага айтайын, сүрөчү мени, канак суу. Садагың кетер, эх, Аксу, санаганыңа жет, Аксу, бербегениң калган жок, бергениң бизге көп, Аксу. Өткөн кеткенген кейибей, өксүгөн кезден өт, Аксу, илең салаң болбостон, илим билимге көч, Аксу. Куттуу кыргызга болуп бер, кулабай турган чеп, Аксу. Чыйралып өсүп алдыга чыкчубуз сенсиң сен, Аксу, улуу максатка кол сермеп уччубуз сенсиң сен, Аксу. Миң сөздүң айтсам кыскартып, мыктыбыз сенсиң сен, Аксу. Жолуңду оңдоп жатыптыр, жолуңду ылдам бүт, Аксу. Жараткан сага жар болсун, жакшылык гана күт, Аксу. Көлгө жетпей биз сүрбүз, көлүңө түшпөй сиз сүрсүз, көп болсо бир саат жол экен, көлүңө көп көп түш, Аксу. Аскар бул жерим ай, Аксу, касиети бар, Аксу. Турагы беш Аксу, ай, бурагы бол, Аксу. Ассаламу алейкум, саламын кабыл ал, Аксу. Булуккан муңун суюлдуң, бул күнү майрам туюлду. Жаратканга мактоолор, жаркыган күндү буюрду. Анда чар тарапка мактайлы, чалкыган Аксуу кайырда. Пиктердин пигиң Аксууда, пил кылган жокмун чынында. Себебиң айтылуу Аксуу жерине. Айкөл Манастын оң колун Алмамбет келип дуу кылды. Чөйкө Шаабай сыяктуу чоң манасчыларың чуу кылды. Ырчы менен комузчуңар Ыбырайымды туу кылды. Суу башы Аксуу билсеңер, Кудайым бүтпөс суу бурду. Мактасам менин ойлобо, пахта корже суу куйду. Сүйөмүн токой камышың, сүйөмүн сенде барысын, сурчуланбака сууруңду. Жылуу суусу бар, Аксуу, жылуу көрөмүн суугуңду. Анда жигитке мендей дем берип, жибиткилечи муунумду. Жакшыңыр да берсем деп, жашакын ырыс чыгында. Жакшыны айтышсам экен деп, жаратканына сыйында. Көп акын келдиң Аксууга, көтөрөмүн деп тууңду. Айланайын аскарым, Аксууга келдиң айтышка, бошото көрбө муунумду, көтөрбө бирок мурунду. Анда эр Манас сезип алала, эркелечиң агайын, Теңир толу кулуңду, кең таластык кулуңду. Өксүк кайгы кубаныч эң өмүр деген белек да. Эзелден адамгерчилик эскирбей турган желек да. Акындар колдун ичинде акыйкатка элек да. Айтышта болбойт касташуу, айтышта болот атаандаш, атаандаш деген бөлөк да. Мына кашындаң Аскар инисин ырыс кандаш боорундай көрөт да. Бирок калың эл келсең айтышка касташуу болбойт экен деп кармашпай койбош керек да. Андыктан кубанталың, Аскарым, мында куттуу элдин жамысын. Айылдашың аалынын Аскар деген жигит, бул Аксуунун журту таанысын. Билсеңер, аскарлар көп Кыргызстан, азыр санап берейин аскарлардын баарысын. Биринчиң Аскар Акаев деген бар. Ак калпак элге хан деле, толук элге хан болуп топторду далай жар деле, ийделеп казып кудуктуң илимге жакын ал деме. Бирок байбичеси Аскардан башын айландырганбы, бакылдап сүйлөп ар деме. Айтор күйөөсүн алдаң азгырып, Гүлүстөн кыргыз аймагын гүл жүздүү аксы балдарын гүлүн сапырып сал деле. Экинчи Салымбеков Аскар бар, сан жетпеген бай деме. Орто Азиянын ичинен ошого жетет кайнеме. Дордой базарды башкарат, уларды табат пачкалап. Ал жагың узун аңгеме, а бирок анын дагы аялың амбициялуу жар беле. Дордой Плазанын аялы күндө келип башкарат, күйөөсү келет чанда эле. Кыязы Салымбеков да бийликтин тарттырган окшойт ал деле. Анан Аскар Авто Дубай бар, арбын унаасы бар неме. Шумдук мыкты жигит ал, шуулдаган шар неме. Бирок история жүктөсөң, инстаграмынан билинет. Кармаган анын момундай халатчан үйдө бар жеңе. Айтор, Аскар болсун хан делең, Аскар болсун бай деле, Аскар болсун шар деле. Айланы кой үйдөн бийликтин, анын аялың алат кайра эле. Анан Аязбеков Аскар бар. Акын иним, ардагым, акын болсом деп аалыдай ак комуз колго кармадың. Быйыл үйлөнөт элең деп бир сулууну тандадың. Буюрса, жакшы чыксын жубайың, жакшы жаманда жандагын. Ойголуктуң алчың уулуңа агайын, колуңарды чапкыла, куттуктооңорду кандагын. Сен дагы, иним Аскарым, селкиңдин колун суроого секунда күтпөй чамдагын. Бирок баланы дейт го жашынан, аялды дейт го башынан, башынан Аскар кармагын. Тигил адаштарыңа окшошуп, алдырып ийип бийликтин аялыңды да айтышкан аралаштырып салбагын. Браво, Аскар! Хоп! Атанын уккан акылын ой, мындан аманба кыргыз асылым. Аманын тилейт элиңдин мендей алмадай жапжаш акыным. Эненин уккан акылындан эсенби, кыргыз асылым? Элинин тилейт эсенин мендей эбелек жапжаш акының. Эми кең ак сууга келгенде, керемет бизден ырмына алдыңдагы Аскарды, керемет журтум, мындагы кери кашка тайдай туйгула. Эй, керилип топтон чыгайын, акыркы маарага чейин айгайлап сүрөп тургула. Ак таңдайдан ырыңды тартынбай анда төгүрүз. Мындай элирип кетпей, анда эле эргисеңчи сен ырыс. Термелиң үйгө таштайлы, атайын мында келгенде жаштарга окшоп ырысын тебишели, кел ырыс. Анан мен да ырыс келдилерди санаймын. Мындан ырыстуу журтум колдосо, Момбеков ырыс келди бары. Ырыстуу кыргыз ойлосо, ал ооз кергенине керек, ордолуу журтка оң иштин ойлонуп кылып койбосо. Анан айланайын, ырыс келди. Анын элең иш кылып кыйратканы жок, сага окшоп сайраган эле болбосо. Анда Момбековдун иштерин айта кетсем оң экен. Мен сага окшоп артынан жамандабаймын. Бирок Акаев кеткенден кийин артынан далай шыбаган ал архивтерде мол экен. Анан Аскардан кордук көргөнсүп, бул ала көйдөн да шок экен. Кыскасы, ырыс келдилердин баарысы бул Аскарга бүткөн шор экен. Анын сындоодон башка иши жок, абалы мунун оор экен. Эй, мен дагы санап байкасам, кыргызды жыргаткан делең ырыс келдилер жок экен. Чыга калып той капталдан, бул чындыкка каршы чап салган. Кызыктай ырыс келди бар, калкын кызытып төккөн акчандан. Анан тартынбайсыңбы далилсиз, аскарлардын аялы да башкарат деп айткандан. Ал жаманда болсоң, Акаев ак калпак элди башкарган. Анан Аскар Аязбеков бар, ак батан алып калкынан бүгүн ак таңдайга аттанган. Ордолуу базары менен Орто Азияны баккан жан. Не жамандык көрдү элең сен Салымбеков Аскардан? Анан Аскар Авто Дубай бар, кыргызды тулпар менен камсыз кылсам деп ал Дубайды көздөй аттанган. Анан аял жакшың, эр жакшың ал бабалардан башталган. Сен дагы мыкты катын ал, ашамын десең эгерден аскарлардан, аскардан. Эй, жеткирбейт сенин алыска, жекелигине бирөөнүн ырыс четинен албай баш салган. Эң аскарлар өсүп жатпайбы, сен ырахат алып жата бер, аскарлардын артынан аңдып коюп жатканда. Ой, жүйрүктүн бири сен элең, жүйөсүз кепке булганба, аябай маш экенсиң сөз багытын бурганга. Ооба, менин ырыскелдилерден айырмам менин акын кылып тууганда, сенин башкаң аскарлардан айырмам сенин акын кылып тууганда. Сенин адаштарыңдай дебедим, антип кашынып иним тырманба. Болгону аял алганда сен дагы жетегине түшпөстөн лидер болуп жол башта дегендей айткан бул жанга. Сен үй бүлө жагын ойлонгон, адаштарыңдын эскерсең арданы канча кыйналба. Ообаң эч ким ырыскелди боло албайт Темирбеков турганда, эч ким Аскардын ордун баса албайт Аязбеков турганда. Анан айтыштын жайын айтайын, эч ким айтышты башкарбайт Эсенбек байкем турганда. Ай, Аскарым, жарасың, кызыктай эле баласың, кичине тамашаны мен салсам, жүрөккө жакын аласың. Азыр булардын айткан себебин түшүндүрүп берейин. Кичине жүйөсүз кеттиң, Аскарым, ырыскелдиң аттуулар кыйратышпайт дегениң. Буюрса, мен жамакчың айтыш чөйрөдө жаңылыктарды ашырам. Англисчен айтышып ааламдын элин чакырам. Төгүп ырдап чет тилде төрт тарапты сапырам. Ак Суубайдын ырларын англисчен аткарып, Американы сапырам, мес кылып ырдап чет тилде немистин элин сапырам, Лейлинин ырдап чет тилде Лондондун элин сапырам, катыратып жамактап Париждин элин сапырам. Себеби кыргызды да мазалоо бул кыялым болчу жашыман. Hello деймин дүйнөгө Ала Тоонун атынан. Десем күмөн санап тур, Аскарым, бери карап тур. Hello, my dears, I proudly say, in beautiful Aksu today, my name is Iris, I came here to bring our poetry your way. Though I come from far away, Aytysh unites us anyway. You can find haters everywhere, all of them you should ignore. Let's build friendship between us, we don't need walls anymore. Айланайын, Аскарым, билесиң, менен айттым. Олтуруп азыр астымда Орошонойду көп айттым, ырларымда чет тилден ынтымак жайлуу кеп айттым. Эзип жүргөн саламдың эт жүрөгүмдү жеп айттым. Келгиле, дубал курбай ортого көпүрө кургун деп айттым. А сен англис тилдүү кеп туруп, ар нерсени айтып сүйлөндү. Ар түрлүү болуп түрлөндүң. Сен англис тилдин эмне кыласың? Менин эмне кыласың аял алып үйлөнгүн? Сага англис тилден пайда жок, сен аялдын тилин үйрөнгүн. Анан бир топкон азыр ойлонуп бир жакка оюм кетти да. Тил үйрөнүп ырыскелди тикендүү жолду кечти да. Биз сүйгөн дала акындар билим менен өстү да, илим менен өстү да. Айланайын, Аскарым, тигинден эки агам Кутман, Нурсултан 2 жыл филармониядан 2 жыл санаа жешти да. Биз билген далайлардын кеңдирин билим жоктугу кести да. Бирок пикиринден Аскардын билим алуу эски да. Бирок мойнунан алган, Аскарым, башында билим бар болсо, бактаалайын бек тура. Маани бербесең билимге, анда маселеси көп тура. Сага чын дилден берген кеңешим, эртеңди кеч кылбай, электр болсо да окуп алай, мындан элигең айтпай лекция. Жалынсыңбы, доётсуңбу, ырыс жалбырттап күйгөн чоксуңбу? Анан бул өзү менен өзү элең айтышып кеткен көрүнөт, эч ким түшүнгөн деле жоксунду. Жең англисчең оңгой деп, тигинден арген акемдиң ашатып аткан жоксуңбу? Эмиң айланайын, Ырыске, ушундай жерге келгенде билимдүү боло каласың, илимдүү боло каласың. Өзүң билбес нерсени сен ордого келип саласың. Анан ойлоп ойлоп олтурсак, сен эй, электрик бол дедиң, аныңды уксам жинденем. Өзгөчө өнөр тармакта өзүң менен биргемем. Сен англисчеңе мактанба, чет тилиңе шактанба. Мен Алымкул төккөн тил менен айтыштарда күн көрөм. Англисчени мындай кой, кытайча делең ырдай бер. Мен токтолбой ырдайм калкыма Токтогул төккөн тил менен. Айтышка бүгүн катышкан, ой, Ырысты көргөн кезимде жүрөгүм жаман ачышкан. Билимдүү сезип, бул өзүн айтып өттү көрүнөт, ак комуздун кылдарын тартып өттү көрүнөт. Анан тигинде Кутман арген агалар кыргызчаң элең ыр менен элдин мына жүрөгүнөн ыр менен мөрдү басышкан. Анан окугун деп айттың го, биз окубаган аталар бир кезде биз окуган китеп жазышкан. Эй, эмин айланайын, Ырыскелди, сен билимиме күлө бер, бирок өнөрдү мыктап сүйө бер. Ээргип ырдап чет тилде эп жүрөктүн элдердин ар качанда тиле бер. Эй, оюңдан Аскардын баары сабатсыз, менин сабатсыз болгонум жетиштүү, сен билимдүү болуп жүрө бер. Арбатпай ойдуң арамга, ой, досум, арбатпай ойду жаманга. Англисчең ыр төгүп айтышпай эле бу алкына берсең жаманда. Кече Бишкекте Эгемен менен көчмөнгө бир күндө болду тандоо айтылуу Манас сарайда. Алкынып чыктың анда да, Оштон келген Нурсултанга жуп болуп, ар кандай салдың амалга. Аралчаладык биз араң сени Нурсултан согуп саларда. Анан ойлоп ойлоп олтурсак, Дөөлөт деген атабыз аксакалга жуп болдуң айтылуу Манас сарайда. Алдан айландың, алты келтирдиң ал аксакал жаманда. Анан бир күндө эки согулуп, бүгүн да турсуң оолугуп, абайлап кылда тойлонгун Аскарга каршы чабарда. Э, бүгүн да турсуң кашынып, э, бир күн да турсуң кашынып, үчүнчү сокку баарынан башкача тиет, абайлаң. Тарыхтын келин каткан жер, ой, бул так элең ак суу дастан жер. Саякбай, Шаабай, Чоюке сабалап Манас айткан жер, Ыбырай менен Ак Суубай даң өнөрдөн багын тапкан жер. Анан ойлоп ойлоп олтурсак, Касымалы ташымдар каадасын элдин жазган жер. Жергесин сүйрөп алдыга да жетаке буту баскан жер. Кыскасы, көлүгүн койгунан тургай көп дагы куюп ак суунун көлчүгүндө да жаткан жер. Анан ак суу акындан Эсенбек агабыз чыгып, таң айтыштын таңын аткан жер. Э, дүрбүсү дүйнө көрсөтүп, дүрүтүң ак суу жеринин дүйнөнү мынан, э, дүрбүсү дүйнө көрсөтүп, дүрүтүң менен ак суунун дагы эле дүңгүрөп турат асман жер. Той тамашага мен салсам, Аскар тырыштырбачы чекеңде. Сөйлөптүү сөздөн айтпастан, сөзүңдү айттың кеселде. Эми таарынып калса сөзүмө таластык Аскар инимди Таласка барсын десем де. Убакыт, убакыт. Аскар деген инимиз ак карасын болжобойт. Мунун ак суунун кең пейили эле. Ким менен айтышканыңды, алар өткөн чагыңды ойлобойт. Булар келечекке талпынат, өткөн кеткенде болгонду мурун деле мойнобойт. Анан кыргыз тил жайлуу сүйлөдүм. Башкача чыкты сүйлөмүң. Ооба, 16 жаштан чет тилдин окутун сүйдүм, сүйлөдүм. Эми чет тилде сүйлөгөн үчүн четке түртүп жүрбөгүн. Мен 40 тилде сүйлөп кетсем да, кыргыз тил менен биргемен. Кылыч такап жатсаң да, кыргыз тил менен сүйгөнүм. Анан Арген байкеге кеп айттым, сөгүп жаттымбы деп айттым. Ал Арген байкең таластык жана сен атып эскерген Момбеков байкең таластык. Таластыктар мыкты да, таластын элин экөөбүз жаман десек, адаштык. Себеби таластык мыкты талашсыз. Таластыктар болбосоң, анда кайык болобуз калаксыз, үй болобуз палассыз, дасторконбуз тамаксыз, акын болобуз жамаксыз, жазуучубуз бараксыз, бакай болобуз манассыз. Анда жыйынтыктоочу сөз болсун, ушундай айтышыңар көп болсун. Жыйынтыктоо катарың ак суу кең пейил элинин акының ырыс алдыңдан азын оолак кеп чойсун. Ысык Көл ак суу багымсың, Ысык Көл ак суу жанымсың. Куттуу койнуңдан кайрадан кыдыра келер тагылсын. Чогулуп Манасу калды, Чоюке кайрат тагылсын. Медицинаны күндөтүп, Мамакеев табылсын. Чапкан атка жеткирбей, чабы тобонуң эскирбей, ак суубай кайрат табылсын. Оюнкана салынбай, оорукана салынсын. Кумаркана салынбай, китепкана салынсын. Тек зыян түнкү клубтар, театр жайлар салынсын. Мейманкана, казино мекенге тийбек белеги, медресе, мектеп салынсын. Ашкана сала бер менин, ишкана жайлар салынсын. Жабыркаган ой биздин ак суубуз буюрса жаркысын дагы жаңырсын. Кыска кайрык, кыска, кыска. Жашоону бийлеп жатсаң да, ой, ырыс жарыгын айдын жапсаң да, эдиреңдебей ырыс келди, сен эбиң менен чакчаңда. Жанатан бери чет тилиң айтып бүтпөдүң, аны башка жерде мактанда. Бүгүн өзгөчө айтыш болууда, өзгөрүүгөң аттанда. Анан тегиңең албай ырдайсың, текебердик жардамчы да тегиңдин арын чачканга. Анан бир элең ырыс бар дейсиң, бирок туурайсың Баян агайды турсаң мейли, жатсаң да. Жаныгым баян болбойсуң сен жанына күндө жатсаң да. Эй, өзүңдү таап эртерээк бийиктүү көздөй аттанда. Баары бир сага жетпестир, тулпар болуп кетпестир. Арканың узун качырган, алтындан жабуу жапсаң да. Болду, болду, рахмат, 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 болду, убакытты карап. Айланайын, Аскарым, айтчы сөзүңдү, октопсуң. Баянды дагы боктопсуң, ырысты дагы боктопсуң. Бир кезден Элмир акын болуптур. Ал тууганбайды туурактыр, билсең, Элмирге дагы окшошмун. Келантип жек көрүшпөйлүң экөөбүз. Мен үчүн төшүң октосун, сен үчүн төшүң октосун. Öyle. Буюрса, Шаан устат деп мени да шакирттер мага окшошсун. Сен деген таластын мыкты жигити, талпынгын, алган аттангын, тайкы болуудан сактангын. Куптандан кийин уйкуда Куран Манасты жаздангын. Сен деген гиганты болгун, төкмөнүң Гиннес китепке катталгын. А, аракетти токтотпоң, ал болууга аз калдың. Сен алып Манас мурас корусуң. Алып иштердин аткаргын. Абаң Эсенбек сыяктуу алып иштердин баарысын аткарып алып мактангын. Болду, болду, болду. Болду, болду, узатыңар, узат. Болду, болду, болду. Узатыңар. Жалындуу досуң ырыс келдиң, ой, бүгүн жаман сөз ооздан чыкпасын. Мен баянды боктоп аткан жерим жок, талай алгам нускасын. Сенин кандай болсо устатың, менин да ошондой устатым. Анан сен айтыла турган ырымсың, айтыла турган сырымсың. Эй, ак жеңилдим өзүңдөн, ооба, сен Токтогулдан да кыйынсың. Кандай балл берет?